Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу бир туугандар, бүгүн бул сабагыбызда Анам сүрөсүнүн өтө бир чоң пазилети туурасында айтып өтөбүз. Дурру Мансур деген тафсир китебинде келет. Али радияллаху анху айтат: Курани Каримдин баардык аяттары 5-5 аяттан болуп түшүрүлгөн. Ошондуктан кимде ким Курани Каримди 5 аяттан кылып жаттай турган болсо, ал Куранды эч качан унутпайт. Бирок Курандагы сүрөлөрдүн ичинен бир гана Анам сүрөсү башынан аяк толук бир түшүрүлгөн. Жана ал качан түшүрүлүп жатканда, аны менен чогуу 1000 периште кошо түшкөн. Жана ар бир асмандан ошол 1000 периштеге 70тен периште кошо кошулуп түшүшкөн. Мына ошондуктан кимде ким Анам сүрөсүн башынан аяк окуп туруп, кайсыл бир ооруга болбосун дем сала турган болсо, Аллах Таала ага сөзсүз шыпа берет. Аллах Таала баардыгыбызга мына ушул айтылган пазилеттерге жетип, бактылуу инсандардан болууга мүмкүнчүлүк берсин.